26 года. Инфекционный. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр! Түз эфирде «Чордондо» программасы. Бүгүн биз соңку учурдагы түзүлгөн кырдаалдар боюнча кеп козгойбуз. Ал үчүн студиябызга Жогорку Кеңештин депутаты, мурдагы спикер Чыныбай Турсунбековду чакырганбыз жана оң тарабында УКМКнын төрагасынын мурдагы орун басары Марат Иманкуловду чакырганбыз. Кош келипсиздер биздин студияга. Чу дегенде эле, ушу, депутат мырза, сизден баштагым келип турат суроону. Азыркы парламенттин ишине коомчулукта аябай кандай көп сындар айтылды. Ал тургай ошол эле айрым депутаттар муну моюндап, мандатынан да баш тартып, ишин таштап кеткен учурлар болду. Сиз ушул коомчулук тарабынан айтылып жаткан сындарды жүйөлүү деп эсептейсизби? Албетте, негиз бар. Жөн эле айтылып аткан жери жок. Коомчулук ар дайым өзүнүн өкүлчүлүгүнөн биринчи кезекте ошо элдин көйгөйлөрүн чечет деп күтүшөт. Экинчиден, ошо көйгөйлөрдү чечиш үчүн парламенттин трибунасынан туруп, мындай тартынбай бетке айтып, маселени коюп, күрөшөт деп чечишет. Эгерде бул экөө жок болсо же өтө мындай начар деңгээлде коюлса, ошого жараша эл баа берет. Бүгүнкү күндө азыркы чакырылыштан, алтынчы чакырылыштын депутаттарынан ошондой күрөштү эл көрбөй атат, ошондой аракетти эл көрбөй атат. Көйгөй, элдин көйгөйү жетиштүү, өзгөчө акыркы кырдаалга байланыштуу маселелер дагы көбөйдү. Ал маселелер чечилмей сайын өздөрүнүн өкүлдөрүнө болгон элдин нааразылыгы ар дайым күч болот. Сиз айтсаңыз, негизи эле ушул элдердин айтып жаткан пикирлерине дагы эмне деп кошумчалайт элеңиз? Чын эле ошондой болуп жатабы азыркы парламенттин иши? Эми азыркы кезде элде көп пикир бар да, кайсынысына токтолоорун эми мен билбейм, бирок парламент жөнүндө, депутаттар жөнүндө айтып аткан, мына азыр Чыныбай акунов айткан сыяктуу эле негиз көп. Анын негизди ким берип атат? Ошол эле депутаттардын өзү ишмердүүлүгү көрсөтүп атпайбы. Ошолордун кылган иштери, айткан сөздөрү, кабыл алган чечимдери, ошонун баары ошондой пикирге түрткү берип атат да. Эгерде алар идеальный иштеп, эми парламент деген бул эмне? Бир бийликтин бир бутагы да, болгондо да эң негизги бутагы, мамлекетти негиздөөчү, мамлекетти алдыга жыла турган эң чоң бутак, баарын көзөмөлдөй турган орган бул Жогорку Кеңеш. Мына ошол жердегилердин компетенттүүлүгү жөнүндө азыр көп шек бар. Бул деген эми коллегиальный орган, арасында билимдүүлөрү бар, бирок билимсиздер көп болуп атпайбы, билими тайкылар көп болуп атпайбы, билими тайкылар арасында көптүк түзүп атпайбы. Анан ал жерде конъюнктурщиктер көп болуп атпайбы. Азыркы түзгөн саясий кырдаалга эле ыңгайлашып эле, ошо менен иш жүргүзүп, анан элдин чечиле турган көйгөйлүү маселелердин көпчүлүгү чечилбей калып атпайбы. Анан ошондуктан анан элдин арасында жанагындай сын пикирлер көп пайда болуп атат. Экөөңүздөргө тең суроо бергим келип турат ушул жерден. Ушул чакырылыштын депутаттарына сындардын бири болуп эрки жоктугу айтылып атат, ошол эле кезде тил алчактыгы дагы айтылып атат да. Буга эмне түрткү болду ушунча? Эң биринчи кезекте бизде турмушта бир сабак болуп келди. Мен акыркы эки чакырылыштын депутаты катары өткөн чакырылышта ошо башка бир канча саясий күчтөр биригип келип туруп, Ар намыс партиясын бөлүп жарып, анан кийин абери кетилген да, Жогорку Кеңеште дагы, элде да. Ошол кырдаал бул чакырылышта уланып, анан кийин ошону көргөндөн кийин депутаттар дагы сак болуп калышты. Туура айтып атат, саясий конъюнктурага жараша кылчактап калышты. А бул чакырылышта ошо кылчактагандар көп болгонунун дагы бир себеби же ошол ар намыстын кебетесин кийип калбайлы дегенден сактанган улам, депутаттар мындай кылчактап аткан мезгилде аларды ийрип, мындай башкарыш жеңил болуп калды да. Сөзсүз түрдө ар бир бул чакырылышта өткөн чакырылыштагыдай бир лидерлер жетишпей атат. Саясий алты партия бар, бирок ошол алты партиянын саясий лидерлери болгондо. Алар өзүнүн партияларын белгилүү бир идеология боюнча мындай сүйлөп, маанилүү маселелер боюнча өздөрүнүн позициясын коргой билген учурлар болгондо, анда бул чакырылышка деле, бул чакырылыштын депутаттарына дагы өзгөчө, жок дегенде ошол фракциянын депутаттарына эл тарабынан жакшы баа берилип, эл аларга үмүтүн байлап турмак: ушулар биздин көйгөйдү көтөрөт, ушулар унчукпай эле макул деп баардык нерсеге кол көтөрө бербей, биздин таламды талашат деп. Эл ар дайым өзүн оппозицияда сезерин мен көрүп келатам да. Биздин таламды талашабы? Бул биринчи кезекте кимден? Ошо аткаруу бийлигинен же ушул маселени чечип аткандардан биздин таламды талашабы же алардын айтканын угуп отура береби деген маселе. Эл дайыма ушундай көз караш менен карайт. Ошондой жок болуп калып аткандан кийин ал парламентке ишеним жок болуп атат. А парламентке ишеним жок болгону, ошолорду баштай турган лидерлер бүгүнкү күндө жетишсиз болуп атат. Мына ошол эле учурда мен ушу кеп козгогум келип турат. Ушу парламенттин курамы боюнча сизден сурагым келип турат да. Парламенттин курамына дагы аябай бир сын пикирлер көп да. Ошол эле олигархтар келип отурат, ошол эле сиз айткандай жанагы билимсиздер келип отуруу депчи. Буга эмне себеп болуп атат? Мындай шайлоо системасыбы же кандай? Мен бир 20-кылымдагы же Швециядан болгонбу, же кай жерден, бир белгилүү бир жазуучу, саясатчы адамдын сөзү менен айткым келет да. Алар ошол 70-жылдары, 20-кылымдын 70-жылдарында айтып кеткен экен: мамлекеттен эң акылдуулар, билимдүүлөр, таза адамдар мамлекеттен чыгып кеткенден кийин, ошол мамлекеттин парламентине бизнесмендер толуп алат, плейбойлор толуп алат, билимсиздер толуп алат, а мамлекетти базаркомдор башкарып алат деп айткан. Мына 70-жылда, тетиги биз анда Советтер Союзунда жашап турган убакта, мына ошондой эле болуп калбадыбы? Азыр эмне үчүн мына бул киши айткандай, эл эмне үчүн парламентке оппозиция болуп калып атат? Жөндөн жөн эле мен оппозиция болоюн же критически карайын деген андай максат жок да. Анткени парламентке баратканда мына азыркы партиялар, фракциялар, ошо партийный фракциялар келбедиби, алтоо. Алар эмне деген гана убаданы берген эмес элге. Мен аян айтып коеюн, эмне деген гана убаданы берген эмес. Азыр мына ошол эки, мына 5 жыл өтүп баратат, мына жакында булардын срогу бүтөт, полномочиясы октябрда. Ошол эки берген убадалары менен гана эл ишенип, көпчүлүк ошого добуш берди да. Анан азыр ошол убадаларын канчасы аткарды? Кээ бир партиялар 0,0% аткарды, кээ бири 10% кептеп аткарды. Бир да партияны мактана албайт, мен ошол эки айтканымдын 50% аткардым деп эч ким айта албайт. Ошондуктан эл анан буларга такыр эле жанагындай ишенбестик пайда болду. Ишенбестик пайда болгондон кийин ал элди эчтеке кыла албайсың. Ал бүттү, ал уже полностью оппозиция берет дагы, калган даже жакшы чыгарган чечимдерге дагы мындай таптакыр башка көз караш менен карап туруп алат. Ишендирүү кыйын болуп калат ошондо. Рахмат. Мына эми бул темага да кайрылып келебиз сөзсүз. Азыр мына алдыдагы парламенттик шайлоо боюнча кеп козгогум келип турат да. Мына азыртадан башталды партиялардын даярдануу дымагы, ошол эле пиар иштери дегендейчи. Анан эксперттер талдап жатат, бул күздө болчу шайлоо аябай бир атаандаштыктын негизинде курч мүнөздө өтөт деп. Сиз эл өкүлү катары кандай баамдайсыз? Негизи кечирээк башталды деп ойлойм. Адатта бир жыл мурда эле башташат. Негизи саясатта жүргөн күчтөр ошо бүгүн депутат болуп, мына шайлоо болсо, эртеси күнүнөн баштап кийинки шайлоого даярдана баштайт. Дүйнөлүк практикадан айтып атам да. Бизде, Кыргызстанда, бир аз башкачараак. Андай даярданып жүргөн күчтөр да бар экенин көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө канчалык күчтөр ушу парламентке келсек жулунуп атканын көрүп атабыз. Ошого байланыштуу ар кандай нерселерди ойлоп таап, өздөрүн элге таанытыш үчүн, өздөрүн элге көргөзүш үчүн жулунуп атышпайбы. Бирок тилекке каршы, орун 120 эле, а жулунгандар канча экенин көрүп атасыңар. Анан ошол 120 орунду алып калыш үчүн бүгүнкү күндө партиялар өзүнүн ишин башташты. Ашып кетсе 3 айдан кийин, 4 айдан кийин шайлоо болуш керек. Ал шайлоодо кимге эл добуш берет деген маселе күн тартибинде, бүгүнкү күн тартибинде турат. Эл бийликке береби, байлыкка береби же акчага дегендей, же ошол идеологияга береби, маселе ошондо турат да. Кимисине берет деген маселе турат да күн тартибинде. Сиздин пикириңиз? Мен мындай ойлойм: биз азыр мына 10 жылдан бери азыркы түзүлгөн, азыркы конституция менен, азыркы башкаруу система менен келатабыз. Анан азыркы биз мурдагыны да көрдүк, бешинчи чакырылышта көрдүк, алтынчы чакырылыштын мына азыр канча деген критика менен келатабыз. Анан эмдиги шайланган состав ушундай болобу же мындан жакшы болобу деген суроогочу мен бир эле жооп бар менде: эч өзгөрбөйт. Может, адамдардын фамилиялары өзгөрүп барышы мүмкүн, бирок сапаты жагынан ушундай болот, ушундан ылдый болуп калышы. Буга эмне себеп деп ойлоп атасыз? Буга себеп азыркы башкаруу система таптакыр. Азыр эл. Үмүт кылган, эл каалаган эмеге бул мамлекеттик башкаруу системасы жооп бербейт. Анткени бул башкаруу системасын биз өзгөртмөйүнчө, пока бийликти эл көзөмөл кылмайынча, 6 жылда бир жолу отчетун алган эмес, жыл сайын, керек болсо ай сайын элдин көзөмөлүндө турган бийлик, жоопкерчилик бийлик келмейинче, Элдик курултай. Эчтеке өзгөрбөйт. Элдик курултай дейбизби, ал элдик курултай ашмартайын кетип атат. Элдик курултай башка любой ат менен, аны улуу жыйын дейбизби, Жогорку Кеңеш дейбизби, иш кылып, биз азыркы башкаруу системасын биз өзгөртүш керек. Бул элдин келечегин иштей тургандай. Мисалы, биз биринчи конституцияны сурап атканда, ким сурады элден? Сен азыркы конституция ушул керекпи деп элден сурады беле? Кандай кырдаалда биз ушул конституцияны кабыл алганбыз 10-жылы? Элдердин баары тең жүркөп кой, эптеп кыргын токтосо экен, согушкан токтосо экен, улут аралык согушту токтотолу, мореки болгон бийлик талашын токтотолу, эптеп мына кой, эме, конституцияны кабыл алып берели, эптеп иштегилечи, тынчыткылачы мамлекетти деген үмүт менен гана шайлаган. А элге тандоо болгон эмес да. Ошондуктан азыр элге биринчи любой конституцияны алаардын астында эл менен сүйлөшүш керек. Кандай конституция керек, биз каяка умтулуп атабыз, мамлекет каяка атабыз? Жөн эле декларация этип, биз демократиялуу, укуктуу мамлекет курабыз деген лозунг менен эле любой конституцияны западтын, батыштын эмеси менен, үлгүсү менен, батыштын консультанттарынын аркасында алып алган оңойбу же болбосо өзүбүзчө, улут катары, мамлекет катары биз өзүбүз сүйлөшүп, консенсуска келип, бир келишимге келип, мына биз момундай деген жолго барышыбыз керек, биздин мамлекет моундай болуш керек, мына могуларга жооп бериш керек биздин башкаруу системасы деген келишимге келиш керек. Анан кийин чечиш керек. Мына мен бир эле пример келтирейин. Кыска, кыска. 5-6 жылдан бери Исландия деген кичинекей эле мамлекет бар, 364 миңге жетпеген адам жашайт. Алар деген жана эл аралык финансылык институттарга миллиарддаган, жүз миллиарддаган долларга карыз болуп калды. Биз азыр 4,5 миллиард карыз болуп калды деп чырылдап атабыз, алар 100 миллион, 360 миң кишиге ушундай түшүп калган. Анан айтты: ал банк, коммерческий банктар иштери кандай, биздин элдин кандай тиешеси бар? Сен алып бүт баары банкрот болгондо, ошону эл төлөйбүзбү деп токтотту дагы, эмнеден баштады? Биз башкаруу системаны өзгөрттү, конституцияны өзгөрттү. Конституцияны өзгөрттү да, биз силерге эчтеке бар эми, кандай төлөсөңүз, элдин тиешеси жок деп. Мынакей ошо конституцияны алар азыр бир дагы жана Венецианский комиссияны карап да койгон жок, башканын консультациясы жок. Онлайнда отурду дагы, эл эмне кылыш керек, биз кантип улайбыз этностун Рахмат. деп анан жазып алды. Мына биз ошого келмейинче азыркы түзүш боло берет. Азыр ким кепилдик берет? Азыр дагы депутаттар, партиялар келип туруп, элди сатып алып туруп, азыр эле ушундай парламент курбайт деп ким кепилдик берет? Эч ким кепилдик бере албайт. Ай, сиз мына ушул боюнча эметким келип турат. Жогорку Кеңеште бул азыр коомдук талкууда турат да, ушул шайлоо системасы боюнча мыйзам долбоору туурабы? Азыр башкаруу системасы жөнүндө айтып атат го, өлкө кандай системаны жашаш керек. Мен айтып элем, эми президенттикпи деген. Дүйнөдө 200дөн ашык өлкө бар, бирок баардык өлкөлөр негизинен бир төрт беш формасы бар деп айтайын, ошо менен жашап атышат. Бул президенттик башкаруу формасы, Американы билебиз мисалы, же болбосо парламенттик башкаруу формасы, же аралаш, мындай жарым президенттик, жарым же болбосо толугу менен диктатордук, мисалы, Түндүк Кореяны билебиз. Анан ошолорду карап көрүп, кеп кээде башкаруу системасында эмес. Мисалы, кээ бир айтып атпайбы, бизге ошо күчтүү бийлик жетишпей атат деп. Түндүк Кореяда күчтүү бийлик бар, бир эле киши башкарат. А бирок Түндүк Кореянын элинин жашоосун кара, кандай акыбалда жашайт, эмнеге жетти эли, эмне, кандай жыргалды көрүп атат, баарыбыз жакшы билип шылдыңдайбыз, туурабы? Же болбосо биздин кошуна өлкөлөрдөн деле ошого жакын болбосо дагы, ошол сыяктуу бир адамдын башкаруусунда бийликтерди көрүп келатабыз да. Ага да биз мындай сын көз менен карайбыз да. Ошон үчүн маселе, биз өзүбүз, жалпы эл бир кайсы система, парламенттик система дейбизби же башкаруу системасын дейбизби, ошону толук кабыл албай алышыбыз керек. Биздики бүгүнкү система деле парламенттик эмес, баарыбыз жакшы билебиз. Ага чейин Акай, Бакиевдер башкарган система президенттик система дечүбүз, бирок ошол эки президентибиз тең кууп ийдик да, туурабы? 2010дон кийин парламенттик башкарууга багыт алган болдук да. Алгандай болдук, бирок парламенттик башкаруу болбогонун көрүп атабыз. Ал система аягына чейин отурган жок. Анда парламенттик система болсо, толугу менен бир өкмөттө өлкөнүн тагдырына премьер министр өзүнүн партиясы менен жооп берип калмак. Бизде эч бир премьер министрди, 2010дон бери бир премьер министрге жоопкерчилигин кое аласыңбы? Аларды жогору жактан эле бирөөлөр алып келип койду. Ал бир саясий партиянын да кишиси эмес, бир эле кишинин кишиси болуп калып атпайбы. Аны баарыбыз жакшы билебиз да, ошондой эле тагдырды көрүп келатабыз. Ошон үчүн биз биринчи кезекте ошо алган системаны тандап алып, анан системадан күнөөлөбөшүбүз керек. Ошол системаны биз туура иштете алабызбы, мыйзамды туура колдоно алабызбы, биз мыйзамга карап иштейбизби же мыйзам бизге карап иштеп атабы деген маселе турат. Мен көрүп атам, баарыбыз жакшы билебиз, саясий конъюнктурага жараша, саясий конъюнктурада ким сөздүн ээси болуп калса, ошол мен муну. Момундай карайм деп койсо, мыйзам ошого карата иштебейт, мыйзамга карата эмес, ошол кишинин ошол маселеге карата көз карашына жараша мыйзамдар иштеп калып атат. Бул туура эмес. Биз ушундай нерсени оңдошубуз керек. Ошого кошумча кылып коеюнчу. Мына азыркы акыбалга келгенге ким күнөөлүү буга? Биздин азыркы конституцияда деле бул парламенттик мамлекет деп эсептелген, президенттикте эмес бул. Ошо парламентке келген полномочиянын баарын эмне пайдаланбай атат? Мына 11-жылы парламент келгенде өзүнүн ыйгарым укуктарын баары тең багынып туруп өткөзүп берип койду президентке Атамбаевке. Ошол кезде мына тышкы иштердин маселелерин баарын тең парламент өткөзүп берип койду да. Бул болсо конституция боюнча бул Жогорку Кеңештин функциясы болчу. Көп маселелерди өткөзүп берди. Анан ошол эле жалдырап оозун карап калды, бир президенттин оозун карап калышты да отурушту, бүт багынып берди, отуруп берди. Ошондон бери мына уланып келатат. Алтынчы чакырылышта андан кийин эмес оозун карап отурушту баары тең. Мына азыр деле ошондой болуп атпайбы. Ал эгерде мындай карап көрө турган болсок, азыркы президенттик конституцияда мындай чарбалык иштерге, экономикалык иштерге кийлигишкенге такыр укугу жок да. Эгерде укугу кийлигишкенде, премьер министрдин жумушуна киришe турган болсо, эртең кыйкырып чыгат да. Мына баарыбыз эле кыйкырып чыгат, бул узурпация кылып атат, сиздин андай укугуңуз жок деп. А кийлигишпейин десе, парламент президенттин оозун карап отурат, өкмөт президенттин оозун карап турат. Аяктан кандай указка түшөт, мыйзам кабыл алаарда, чечим кабыл алаарда ак үйдүн тиги тиякка карап турат, тиги чыгыш жагын. Аяктан кандай установка келет деп. Мына буга президенттин көзүн карап калуусуна эмне себеп? Президенттин рычагдары баягы. Жоопкерчиликти алгандан качкандар көп бизде. Жоопкерчиликти ала билген адамдар гана өлкөнү алдыга жылдырат. Жоопкерчиликти ала билген адамдар гана лидер боло алат. Партия болобу, мамлекет болобу, өкмөт болобу, ошонун ишин алга жылдырат. А жоопкерчиликти албаган кишини өкмөттүн башчысына бир эмес, 10 кишини коюп кой, жоопкерчиликти алгысы келбесе, эчтеке кыла албайт. Парламентте деле ошондой болуп атат. Жоопкерчиликти ала билген кишилер аз болуп атат. Ошон үчүн алар түртө салып, жалтак, менден сурабасын, башкалар жооп берсин деген маселе болуп атат да. Жоопкерчиликти ала билиш керек. Мындай да. Жоопкерчилик жөнүндө сөз болуп атпайбы. А жоопкерчиликсиз болуп атканын себеби эмне? Президент мисалы азыр бүгүнкү күндө прокуратура, ГКНБ окшогон баягы коомдор да, ошолор аркылуу бир Ал ачык эле. Көп депутаттар, мен жана айткандай, көп депутаттар булар бизнестен барышты, базардан барышты, эптеп даже кээ бирөө толук билим албагандар барышты. Эки сөздү айта албагандар отурбайбы, жана бир сөздү кайталап жазып берген болуп келбей, бир сөздү айта албай ошодон элдин астында шерменде болуп отурушпайбы. Кеп андай эмес, мындай да. 120 адамдын жоопкерсиздиги керекпи бизге, мамлекетке, моундай кыйналып турган кезде элге? Же бир кишинин жоопкерчилиги керекпи? Бир кишиден сураган жакшыбы же 120 кимден сураарыңды билбей ошол жерден отурган жакшыбы? Мына моундай кризистный явление болуп атканда, финансы жактан, экономика жактан, баардык тармактардан бизде финанс болот, жумушсуздук, жакырчылык күчөп турганда эмне кылыш керек? Сиз Мамлекеттеги ресурстардын баарын бир колго алыш керек. Баардык мамлекет ушинтип чыккан кризистен. Башкаруу формасын кайсысын тандайсыз сиз? Башкаруу формасын тандаш керек. Мен айтып атам, күчтүү бийлик керек. Жок, күчтүү бийлик керек. Ал болсо эки жакты калжактабай карап чече турган бийлик керек. Элдин маселелерин баарын чече турган бийлик керек. Бирок ал жанагындай Атамбаевге окшоп өз билемдик кылып туруп, узурпация кылып кетпегендей, Бакиевтерге окшогон жанагындай үй бүлөлүк, кландык бийлик айланып кетпегендей, аны көзөмөлдөй турган экинчи механизмде түзүш керек, противовес. Мына экөөнү тең түзүп койгондо ошондо иштейбиз. Анан азыр 120 депутат ар ким жанагы рак, лебедь, щука болуп туруп, баары тең тияка тартып атат. Биз жылбай отурбайбыз бул жерден. Алар чече турган маселенин баарын делегировать этип койгон, тияка эч ким чечпей атпайбы аны. Рахмат. Мен буга мынтип айтат элем да. Негизи 120 парламентте өлкө болсо деле 120 депутат жооп бербеш керек. Кайсыл партия көпчүлүктү алып өкмөттү түзсө, өкмөттүн башчысына лидер келиш керек. Ошол партияны түптөп, Жогорку Кеңешке алып келип, парламентке алып келип, парламенттен мен бийликти алам деп жоопкерчиликти ала билген адам ал жооп берет. Өкмөттүн ишине, аткаруу ишине, парламенттеги кабыл алып аткан мыйзамдарга да ошо жооп берет. А 120 депутаттын оппозицияда калган, азчылыкта калган бөлүгү аны менен кармашып элге айтат: жок, силер туура эмес партияга көпчүлүк добуш берип койдуңар. Эгерде бизге берсеңер, биз могул маселени мындай чечмекпиз, бул мыйзамды кабыл алмак эмеспиз. Карачы, булар көпчүлүктү алып алып деп, 5 жылдык мөөнөт болсо, 5 жыл бою чабышып, өзүн элдин алдында өзүнүн туура экендигин далилдемек да. Мына ушундай биз системага өтүп, ушундай кармаштын ичинде болушубуз керек. Кармаш болуш керек, күрөш болуш керек, бирок ал күрөш дал ошол мыйзам чегинде, система. Дүйнөнүн баардык жеринде ошондой. Биз эми жаңынан велосипед ойлоп таба албайбыз да. Кыргызстандын эли таптакыр дүйнөдөгү башкача эл эмес да, мындай космостон түшкөн эл эмес. Ошол эле дүйнөдөгү башка элдер сыяктуу эле элдердин бирөөсү. Ошондой мамлекеттердин бирөөсүбүз биз. Ошон үчүн биз Жоопкерчиликти бир партияга беребизби же бир системаны тандап алышыбыз керек деп атам. Ал президенттик болобу, парламенттик болобу же королдук болобу, хандык болобу, бир системаны тандап алыш керек. Анан жоопкерчиликти бир кишиден сураш керек же ошол бир лидери бар партиядан сураш керек деген кеп. Сиз кайсысына ылайыктуу ойлойсуз? Биз парламенттик дегенде эле 120 депутаттан, жок, 120 депутаттан сурай албайсың. 120 депутаттын ичинен ким өкмөттү түзүп, аткаруу бийлигин колуна алып, иштерди жасай баштаса, ошондон сурашың керек парламенттик өлкөдө. Президенттик өлкөдө президент өзү өкмөт аткаруу ишине жооп бериш керек. Эгерде Америкада ошондой да, өкмөттү, Американын президентинин өкмөтү, ал Американын президенти аткаруу иштерин жүргүзөт, парламенттин конгресси болобу, сенаты болобу. Анан анда да эки партия бар, билесиңер да, республикалык менен демократиялык партия. Анан кийин ошол эгерде демократиялык партиядан келип калган президент болсо, демократиялык партиянын депутаттары анын ишин колдоп, республикага каршы болот. Республикалык партиядан келип калган президент болсо, тескерисинче. Бул негизи эл деген бир адамдын эле көзүн карап иштебеш керек, бир күч, саясий күчкө ишенип иш кылыш керек. А жоопкерчиликти албай жатканда эмне себеп болуп атат деп ойлойсуз? Ошол система толугу менен парламенттик болбосо, сен бул парламенттин кимисинен сураарыңды билбейсиң. Система парламенттик эмес. Биз система парламенттик болсо, биз парламентке деген, парламент деген премьер министрди өзү чечмек. Өзү чечеби бүгүнкү күндө? Эч качан өзү чече албайт. Биз эч парламентке келбеген кишилерди алып келип премьер министр кылып отургузуп атпайбызбы. Парламенттин күчү жок да. Күчү болсо айтмак: «Эй, жок, мен чечем, менин 61 добушум менен мен өзүм каалаган кишини премьер кылып, министр кылып алып келем» демек. Антип айта албайт да. Бизде мындай болот да жана Кыскараак. Жоопкерчиликти кандай кылыш керек болот? Бизде азыр ушундай 6 миллион элибиз бар, кичинекей чакан мамлекетте ушундай сложный механизм керекпи бизге, мындай башкаруу системасы? Бизде премьер министр эмне кереги бар? Вот өкмөттүн башчысын дагы, мамлекеттин башчысын бир эле киши кылыш керек, бир эле киши кылыш керек дагы. Ал ошо президенттик башкаруу болот да. Күчтүү парламент болуш керек. Президенттик башкаруу болот да ошол. Күчтүү парламент болуш керек. Бүт ошо менен анан алып барыш керек. Азыр болсо премьерге шылтап коюп, президентке шылтап коюп, анан парламентке шылтап коюп, анан бир маселе чечилбей атат азыр. Сложный. Азыр карап көрсөң, мына премьер министр азыр чрезвычайный ситуацияны өздөрү киргизген. Чрезвычайный ситуация бүтө элек, элдин баары тең азыр ишкерликтен баары уруксат бере элек. Мына ушул мезгилде, чечүүчү маселелерди чече турган мезгилде, эл аралык катнаштарды, чек араны ача турган мезгилде да, чек ара маселени чечип, башка элдер менен жана биздин мигранттар көптөр кайта албай жүргөн, ошонун баарын чече турган мезгилде премьер министр отпускага чыгып кетип калган. Бул кандай жоопкерчилик? Бул кимден сурайбыз муну? Мына өз билгенин кылып кетип калды. Мына ошондуктан биз жооп бере турган жооптуу бир бийлик келиш керек. Эгерде таза адамдар келип, кошо бул ишке. Мамлекетчил адамдар, таза адамдар келмейинче Кыскараак, бул мамлекет аяктап барат. өзгөрбөйт, эч өзгөрбөйт. Мен бул ишке бир нерсени кошо айта алам. Эгерде биз толугу менен парламенттик өлкөдө жашап, ошол премьер министр өзүнүн партиясы менен келип, анан премьер министр болуп калган болсо, аны партиялаштар да кетирмек эмес. Эртең шайлоо болот 3 айдан кийин, биз ушул шайлоого кайсы бетибиз менен барабыз демек биз. Анткени парламент алып келген киши эмес да бул премьер министр. Ошон үчүн ал парламенттен сурабайт, мен отпускага кетейинби же кетпейинби деп, эртең күнү шайлоого барат элем деп кылчактабайт. Маселе ошондо да, биз системаны толугу менен киргизе албай атабыз, биз бир система менен кете албай атабыз, баардыгы арабөк болуп атат да, орто жолдо калып калып атабыз. Ушул эле мына Зулушев көтөрүп чыккан маселе да, бул мыйзам долбоору азыр коомдо талкуулап турат да. Бул аз гана убакыттар калды, ушул жетишеби ушул башкаруу формасын? Мен айтаар элем, референдум өткөрүүгө. Биз парламенттик системага толук өтүшүбүз керек деген мен пикирдемин. Анткени бир адам өзү жалгыз эч качан иш кыла албайт. Ал өзүнүн көз караштары туура келген, идеялаш, ишенимдеген адамдар менен, командасы менен келип иш жасайт. Бир кенедей ошо айтып аткан ишкерлер дагы өзү жалгыз ишкерлик кыла албайт. Ал өзү команда түзүп алып келип, бир ишти ачып, ошону өстүрүп, өнүктүрүп, анан бутка коет да. Ошол сыяктуу жоопкерчиликти алат деген ошол. Бир өлкөнүн жоопкерчилигин алыш үчүн бир команда келиш керек. Ал команда келип туруп, командасы менен эртеңки күнү баары билинет. Анын ичинен эртеңки күнү биз парламентке келсек, сен ички иштер министри болосуң, сен коргоо министри болосуң, сен мен деп, ошондой компетенттүү адамдарды чогултуп, анан келип, биз эртеңки күнү момундай реформа жүргүзөбүз, саламаттык сактоодо момундай өзгөртүү жүргүзөбүз деп, баардык ошо коомдогу тигил же бул ишке компетенттүү, профессионал адамдарды алып келип, ишин билген адамдарды алып келсе, ал команда анан иштебей, өзүн көргөзө албаса, анын ордуна эл анан башка команданы шайлайт да, башка партияны шайлайт. Мен парламенттик системанын талапкери болгонум, көрүп атам, дүйнөдө парламенттик система менен жашаган өлкөлөр. Гүлдөп, өнүгүп өсүп, 75-80 пайызы бүгүнкү күндө баардыгыбызды суктандырып атат да. Биз эмне, ошолордой болуп команда түзө албайбызбы? Биз бири бирибизге эле аңга түртүп эле, бири бирибизди эле бутунан тартып, баягы чуңкурга салганга машпызбы? Башка иш колубуздан келбейби? Түзө албашыбызды биз көрсөтпөдүкпү? Биз партиялардын баарын ишенип берип койдук. Партия, силер аңга тигип койбодуңар бизди. Жаңыз кишилер деле аңга тигип койбоду. Ким кепилдик берет? Азыр дагы аңга тигип койбойсуңар, азыр дагы ошол. Ошон үчүн биз Коррупционерлердин баары келбейт да, ким кепилдик берет? Ошон үчүн могу партияны токтотуш керек. Партия деген, сиз классический партиялар келген жок. Партиянын арасында уруулар да бар, кылмышкерлер да бар, өзүнүн бизнесин эметкен адамдардын баары келип атыптыр. Мына алар мамлекеттин кызыкчылыгы менен партиянын кызыкчылыгы дал келбей атат да. Ушул жерден суроо. Кызыкчылыгын көздөгөн адамдар келиш керек парламентке дагы. Ушул жерден суроо бергим келип турат, мына ушул Туура, Марат мырза. шайлоо системасы. Ошондой адамдар топтоп, команда түзө билиш керек. Мен дагы бир жолу айтам: адам өзүнүн тегеретесинде команда түзүп, эл чогулта албаган адам, өзүнөн башканы эмете албаган адам миң гений болсун, эчтеке кыла албайт, миң акылман болсо, эчтеке кыла албайт. Адам адамдарды чогултуп, команда түзүп, бир күч уюштуруп, ошолор менен иштеп, бир алда элдин алдында айткан сөздөрүн ишке ашыра билиш керек. Мына парламентте көргөндө Меркель элдин баары эле оозун карап иштеп атат. Меркель 10 жылдан бери эмес, канча жылдан бери иштеп, Германиянын эле эмес, керек болсо дүйнөнүн саясатына таасир тийгизип атат. Германиянын экономикасы күчүнө тайган жок, анткени себеби эл көрүп атат. Меркель баштап келген партия жаңыз эле партия эмес, дагы бир башка партия менен кошулуп алып, эки партия биригип алып, канча жылдан бери коалиция түзүп алып, Германиянын экономикасын гүлдөтүп эле биз ошондой нерсе жасай албайбызбы? Эмне, кыргыздар, биз мурдубуз бучук, көзүбүз сокур, кулагыбыз дүлөйбү? Биз эмне, ошондой команда түзө албайбызбы, ошолорду иштей албайбызбы деген нерсеге намыстанышыбыз керек. Рахмат, агай. Мына ушул жерден суроо бергим келип турат. Азыр биз парламенттик башкарууга багыт алганыбыз менен ушунун баягы курамы маселе болуп атат да. Маселе курамында да. А курамын өзгөртүү үчүн баягы шайлоо системасын өзгөртүү керек деп 14 депутаттан турган топ мыйзам долбоорун иштеп чыкты да өткөндөчү. Азыр коомдук талкууда турат. Ошол биз партияны эле шайлап коюп, анан ал партиянын курамын лидерлер гана чечип, олигархтардын келишине, баягы ал жак коррупциялашып кетип атат деп билдирип атат да. Анан эми ушул шайлоо системасын алар киргизишип атат, талапкерди дагы биз өзүбүз, эл тандагандай болушу керек тизменин ичинен деп. Бул жааттан алганда эмне дей аласыз? Андай системалар бар, андай системалар бар. Биздин трагедия эмнеден турат? Биз ошол эки азыркы элдин тагдырын кыйналышта турган, ушундай эмелер, кризисный явление турган кезде биз партияларга откупка берип койдук, элдин тагдырын берип койдук. А партиялар мына түзө албайбыз турат. Түзө албаганыбызды көрсөттүк да, түзө албайт экенибизди көрсөттүк да. Ал үчүн Германияда болгон, 200-300 жылдай болгон маданият керек, тарыхый маданият керек, саясий маданият керек аларга. А биз ошол ошону учить керек да. Ушунун баары тең биз ата бабалар миң жылдан берген ата бабасы каада салты менен келгенбиз. Алар жазбай туруп, бир сөз менен аткаргандай кылган ата бабалар. Мына биз ошол экини ойлонушубуз керек. Жөн эле көздү жумуп алып эле, тиги батышты айтканын кыла берип, алардын консультанттары келип, алардын комиссиянын эме тыянагы менен эле өз тагдырыбызды аларга салып берген болбойт. Биз ойлонуп жашаш керек, баш менен иш кылыш керек. Биз ойлонуш керек, эмнеге барабыз, каяка барабыз, элдин келечегин ойлош керек. Ал эптеп эле бийликке келип алып эле отурду, эмне болду? Мына келишти парламентке, бийликке келди, эмне кылды? Эчтеке өзгөргөн жок да. А бийликке келгенден кийин мамлекеттин, элдин турмушу өзгөрө тургандай, жакшы жакка өзгөрө тургандай, жумуш орундары түзүлө тургандай, жакырчылыктан чыга тургандай, элдин баарын, көчүп кеткен элдин баарын алып келиш керек бу жерге. Биздин улуттук коопсуздук өтө коркунучта турат. Жаш балдардын баары тең сыртта жүрөт. Эгерде эртең биздин болсо, ким барат? 60тагы чалдар барабы же мектептеги жаш балдар барабы коргогону? Мына ошонун баарын алып келиш керек. Ал үчүн могу жерде бийлик, жоопкерчиликтүү бийлик туруп, жумушту баарын тосуш керек, бүт орундарын түзүш керек, ишканалар түзүш керек. Бу жерде промышленность талкаланып бүттү биякта. Рахмат, агай. Мына эми дагы бир суроо бергим келип турат. Азыр эми мына дагы шайлоого жакын калды. Азыр бирок баарыбызга эле белгилүү, мына баардык эле партиялар азыр саясий кризисте да. Биринин лидери камакта болсо, экинчисинин иши сотто дегендей да. Анан бул жааттан алганда КСДП партиясын мисал кылалы да. Кечээ эле мына да КСДП партиясынын, Атамбаевди колдогон КСДП партиясынын ичинде да бир мындай жарылуулар болуп атыптыр да. Сиз ушул партия, эми партия менен келгенсиз да, депутат болупчу. Бул боюнча эмне деп айта аласыз, ушул КСДП боюнча? Албетте, партиянын, КСДПнын, СДПК деп да айтабыз, тагдыры түздөн түз Атамбаев биринчи башынан баштап келаткан үчүн Атамбаевдин тагдырына байланышып, өзгөрүп, жуурулушуп, мындай бүгүнкү кырдаалда кризистик абалга жетип атат. Анткени себеби Атамбаевдин тагдырынан бөлүп кароого мүмкүн эмес экендигин бүгүнкү турмуш көргөздү. Эгерде Атамбаевдин тагдырынан бөлүп кароого мүмкүн болгон болсо, анда. Дароо эле куйругун шарт кесип кескелдириктей, анан кийин КСДП кете бермек. Бирок андай болгон жок, анткени себеби ошо Атамбаевка 20-30 жылдан бери ишенип, жанында жүргөн шакирттери бар экен. Атамбаев түзүп кеткен костяктын ичинде Атамбаевдин идеясын бүгүнкү күнгө чейин коргоп, Атамбаевка бүгүнкү күнгө чейин ишенген адамдар бар экен. Бирок ошол эле мезгилде ошо партияда Атамбаевди көрүп, андан тажап, ага нааразы болуп, ага каршы болгон күчтөр бар экен. Сагынбек Абдрахмановдун мисалынан көрдүк. Бүгүнкү күнгө чейин Сагынбек Абдрахманов бир эле нерсени айтып келип атпайбы: «Мен СДПКнын эч бир башка мүчөсүнө же СДПКга каршы эмесмин, мен Атамбаевка нааразы болгон үчүн эле ушинтип чыгып, мына СДПКны бөлдүм», — деп айтып келе атпайбы. Демек, мунун баары баягы бир нерсени көргөзүп атат: Кыргызстанда партиялар ошо түзүп, бүгүнкү күнгө чейин алып келген үчүн бир топ ошо Текебаев өзүнүн ата мекенине жоопкерчи болуп, Ак Шумкарга ким жоопкерчилик болуп, ал эмес коммунисттик режимди мактап атабыз. Мына, коммунисттик режимден чыктык деп Марат Мырзакевич жолдо келатканда сүйлөшүп аттык эле, ошол жактан келатканбыз. Коммунисттик режимде акыркы 5 жыл коммунисттик партияны башкарган Исхак Масалиев, ой, то есть Абсамат Масалиев өзүнүн уулунан таштап кеткен турбайбы. Бүгүнкү күндө коммунисттик партияны Исхак Масалиев башкарып атпайбы, туурабы? Демек, партияда белгилүү бир преемственность болуш керек экен. Аны турмуш көргөздү. Коммунисттик партияда да ошондой бар экен, социал демократиялык партиядагы бүгүнкү кырдаал ошону көргөзүп атат, анда да ошондой преемственность пайда болуп калыптыр деп. Башка ата мекенде да болуп калышы ыктымал эртең ошондой преемственность. А Текебаев даярдап жүргөн, таптап жүргөн күлүктөр бар да, алар эртеңки күнү баары тең эле. Текебаев, мисалы, түрмөгө түшүп калганда чалкасынан түшүп калды деп басып, тетири басып кеткен жок да. Ал Текебаевди колдоп да жүрүштү. Бүгүнкү күндө чыкканда да кайра айланасын топтолуп атат. Бүгүнкү күндө ошондой эле СДПКда дагы Атамбаев түрмөгө түшүп калса дагы, анын таптап жүргөн бир топ күчтөрү калып атат да Атамбаев тарапта. А бирок ага нааразы болуп жүргөн, 24 жылдын ичинде нааразы болуп жүргөндөр бөлүнүп чыгып атат. Ошол эле кезде жана Атамбаевдин балдары дагы ошо социал демократтар деп түзүп алды деп атпайбы партиянын ичинде. Мен жаңы эле айтып атпаймынбы, керек болсо коммунисттик партиядан Абсамат Масалиевдин партиясы өзүнүн баласына калып атат, Исхак Масалиевке. Бул мисалдан качып кутула албайбыз да бүгүнкү күндө. Демек, мындай нерсе бар экен да турмушубузда. Биз муну социал демократтарга байлап, Атамбаевка байлап, Атамбаев эле ушинтип алыптыр деп айта негизибиз жок болуп атпайбы. Башка мисалдарды карап атпайбыз. СДПКнын трагедиясы эмнени айтып берейинби? СДПКнын трагедиясы бул жанагы бийликке келгенден кийин башталды трагедиясы. Туура, баардык трагедия бийликке келгенде башталат. Жанагындай бийлик теңсеген мансапкөрлөр баары тең бүт баары ошол партияга кирип алып туруп, анан андан тышкары Атамбаевдин ролу өтө чоң болду. Атамбаев, мен ачык эле айтайын элдин көзүнчө, Атамбаев чоң ууру болгон. Өзү ууру болуп, тегерегине уурларды алып келген. Уур эмес, жаш балдарды алып келип, алдап туруп, аны уурдаттырган, алардын баары тең өзүн заложник кылып алган. Мына азыр Атамбаев менен кошо бүт баары камалып жатат. Ошондо мен ага атаандаш болуп чыкканмын биринчи жылы. Мен ошондо элге эскерткем: «Бул уурлар келип атат, бул эчтеке өзгөрбөйт мамлекетте». Мына бул киши да билет, мен ошо элдин арасында чыгып сүйлөшүп жүргөндө бул кишилер да отурган. Ошондо айткам: «Эй, Акаев, Бакиевдин системасында эчтеке өзгөрбөйт, ошол эле уурлар, ошол эле коррупционный схемалардын баары калып атат, шайласаңар, башка таза адамдар шайлагыла», — деп айткам. Рахмат. Ошол келди да ошол. Анан ал уурлар келсе, уурлар кандай жолго алып барат? Тегерегинин баарын уур кылып коет экен. Рахмат, агай. Ошо канча адамдардын тагдырын талкуулады. Азыр бизге бөлүнгөн убакыт аз эле калды, эми бул теманы аябай Бир нерсени тактап коеюн. Алмаз Шаршеевичтин тегеретесинде баары ууру болсо, анда тегеретеси мындай ууру эмес адамдары да бар экенин эл ишенип, бүгүнкү күндө СДПКдан президенттер да чыкты, бүгүнкү күндө СДПКдан парламентте отуруп гандар да бар. Ошон үчүн баарын бир эмеге салууга болбойт. Мен баары эмес, чечүүчү ролдорго жанагы окшогон тиги кимчи, өзүңүз айткан жанагы Сагынбек Абдрахманов. Абдрахмановго окшогондор, ал идеяга ишенген адамдар болгон. Алардын баары кийин чыгып кетпеди күйүп. Туура, агай. Азыр бүгүнкү күндө фракция менен, кыска эле айтсаңыз, фракция менен партиянын мүчөлөрүнүн ортосунда байланыш барбы? Эми биздин фракцияда ошол партияга барып келип, саясий кеңештерине катышкан бир топ депутаттар отурат. Алар келип, мына бүгүн эле анча мынча 26сында айтып атышты. Рахмат, ага. Эми дагы биз аз гана убакыт калды, бир маселени дагы айта кетели. Могу чек ара маселеси боюнча да, кыргыз тажик экөөңүздөр тең бул жактагы адистерсиздер, ошол үчүн сурагым келип турат да. Бул байма бай эле катталып келатат да. А бул эмне себептен мындай болуп атат? Же биз билбеген дагы жер талашпы, же биз билбеген дагы бир көмүскө нерселер барбы? Бул бул жерден Кыска. Эки мамлекеттин ортосунда, лидерлердин ортосунда өзгөчө мен биздин кошуна Тажикстандын жанагындай саясий кандайдыр бир кыр көрсөтүү. Эгерде аларда саясий эрк болгондо, жана бир эки жолу жолуккан биздин президент менен да ушундай чоң деңгээлде жолукканда, ошондой эле маселелер баары чечилмек. Значит, андан кийин чечилбей, жана миномет менен аткылай баштаганда, там бул жерде чоң саясий иштер турат. Бекеринен кечээ Россиянын тышкы иштер министри Лавров айткан жок. Биз ортомчу болуп, ушул маселени чечип бергенде, мына ушуга жетип калдык да. Ушуга жеткизбей, эки мамлекет өз алдынча сүйлөшүп чечиш керек болчу. Бул чечилбеген маселе болбойт да, кыйын болот, бирок чечилбеген маселе жок. Компромисс болобу, бир жеринен чечип туруп чечмекпиз. Эми үчүнчү мамлекет киришкенден кийин таптакыр чечилбейт, ачык айтып. Сиз айтсаңыз, ушул Лавров мына кечээ, тышкы иштер министри Россиянын, айтты, биз ортомчу болууга даярбыз деп. Бул жактан алганда, ушинтип маселени чечсе болобу? Бул, албетте, мындай өтө ойлонто турган маселе болуп калды. Чындап эле эки өлкөнүн кызыкчылыгына түздөн түз тиешелүү маселе болчу. Ошо кызыкчылыгы бар өлкөлөр отуруп чечип алыш керек эле. Такыр чече албагандан кийин үчүнчү бир өлкө мен чечип бергенге даярмын, чечкенге, мындай бул маселени чечкенге жардам бергенге даярмын деп айтып аткан нерсеси, сөзсүз түрдө биринчи кезекте кыргыз менен тажиктерди ойлондуруш керек. Бул ойлондура турган нерсе. Эмне үчүн биздин маселени башка бирөө чечип бериш керек? Өзүбүз чече албай калдыкпы деген Эмне үчүн маселе биз өзүбүз чечпеш керек? деген маселе ойлондурат. Эмне үчүн сырттагылар келип бизге мындай болуш керек деп айтыш керек? Эмне, биздин акылыбыз жетпейби? Биз чече тургандай мүмкүнчүлүктөр бар болчу. Ошон үчүн Тажикстандын бийлиги менен нормально сүйлөшүш керек, чечсе боло турган маселе. Иши айтып атам да. Буга чейин дагы президент айтпады беле, жер алмашуу жолу менен да чечсе болот, буга Жолдор көп. конструктивдүү отуруу деп. Жолдор көп, бирок бир гана болбойт, бир гана жактуу болбойт. Бир жактуу чечем деген бул туура эмес иш. Чек ара эки жактуу чечиле турган маселе. А вот көп способдор бар: жер алмашабы же болбосо башка бир компромисске келеби, же болбосо бир айылды бир жака көчүрөбү, же болбосо бир чек аранын линиясын башкача кылабы. Ал способдор толтура. Рахмат, агай. Бизге бөлүнгөн убакыт да келип жетти. Сиздерге ушул эфирдин аягында эркин микрофон берип коеюн. Сизден баштасак. Эми рахмат эркин микрофон бергениңерге. Мен бир ыр окуп берип коеюн. Эми ушундай чакырганда ыр окуп берип атам. Бир «Айтчы, досум» деген ыр жаздым жакында, ошо ырды окуп берип коеюн. Айтчы, досум, эл жердин эсендигин, айтчы, досум, жашоо кандай экендигин, айтчы, досум, биз канчалык тырышпайлы, өлүмдүн бир күн алып кетердигин. Айтчы, досум, ким көтөрөт мекен жүгүн? Айтчы, досум, качкандардын бечелдигин. Айтчы, досум, элестечү иш калбаса, жашагандын бул жалганда бекердигин. Айтчы, досум, ак сүйүүнүн улуулугун, айтчы, досум, алган жардын сулуулугун. Айтчы, досум, кээде көңүл муздатса да, качан болсун төшөгүнүн жылуулугун. Айтчы, досум, достук кантип бек болоорун, айтчы, досум, аны саткан көп болоорун. Айтчы, досум, алпойлордун атасында көрпенделер биригишип жеп коерун. Айтчы, досум, бала качан кубантаарын, айтчы, досум, бизди кимдер улантаарын. Айтчы, досум, эртеңкисин ойлогондор жаңылашып жатышканын улам шаарын. Айтчы, досум, көк асманды, аба сууну, айтчы, досум, токтотуп бул талашууну. Айтчы, досум, токтотуп бул бөлүнүүнү, элибизге берсинчи деп жаратууну. Айтчы, досум. Рахмат. Сизде кыска, агай. Мен кыска эле. Эми элиме, журтума эмне деп кайрылам? Элиме, журтума айтаарым: биз тезинен эл биримдикке, ынтымакка келишибиз керек. Ушу азыркы болуп аткан балянын баары тең ошо ынтымактын биримдиги жоктугунан болуп атат. Эгерде ошол ынтымакка, биримдикке келип туруп, келечекке бир көз салып, келечектен иш кыла турган болсок, биз сүйлөшүп ала турган болсок, анда келебиз. Анткени бизде келечекте чоң чакыруулар жана күтүп турат бизди, мындан да чоң чакыруулар күтүп турат. Анткени мен катары мындай анализдеп көрүп атам, биз ошого даяр болушубуз керек. Ага даяр болуш үчүн мамлекеттик бийлик абдан таза, ишмердүү, билимдүү адамдар келиш керек. Ошол эки чакырууну кабыл алганда, ошолор менен салгаша биле тургандай адамдар келиш керек. Азыркы ошо билимсиз адамдар отуруп алып туруп, биздин тагдырды чечип туруп, анга тыга тургандай алып калбаш керек. Ошон үчүн элиме, журтума айткым келет: бийлик тандаганда, бийликтин өкүлдөрүн тандаганда эчтеке сатылбастан, эчтеке алданбастан, ойлонуп туруп, элге кызмат кылып аткан адамдарды шайлап алсаңыздар, азыркыдай мүңгүрөп отурбайт элек, азыр башка ситуация болмок бизде. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Биздин студияга келип, атайын убакыт бөлүп, маек курганыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен биз эфирди жыйынтыктайбыз. Сак саламатта калыңыздар.